Эл, мамлекет үчүн иштейт, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштейбиз. Мындан башка талап болбойт. Силер башка жака, башка нукта, эски нуктагы көз карашыңарды токтоткула. Мына, идеологияңарды өзгөрткүлө. Бул жерге, сотко келип байыйын деп деген оюңар болбосун. Бул жерге элге, мамлекетке кызмат кылабыз, адилеттүүлүктү сактайбыз дегендер келип отуруп иштегиле. Андай өзүңөргө алыңар жетпейби? Колуңар туткакпы? Өзүңөргө ишене албайсыңарбы? Урук тууганыңарды, бала чакаңарды ызылдатпай, азыртан арызыңарды жазып кеткиле. Андан сүйлөштүкпү? Эл, мамлекет үчүн иштейт, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштейбиз. Мындан башка талап болбойт. Силер башка жака, башка нукта, эски нуктагы көз карашыңарды токтоткула. Мына, идеологияңарды өзгөрткүлө. Бул жерге, сотко келип байыйын деп деген оюңар болбосун. Бул жерге элге, мамлекетке кызмат кылабыз, адилеттүүлүктү сактайбыз дегендер келип отуруп иштегиле. Андай өзүңөргө алыңар жетпейби? Колуңар туткакпы? Өзүңөргө ишене албайсыңарбы? Урук тууганыңарды, бала чакаңарды ызылдатпай, азыртан арызыңарды жазып кеткиле. Андан сүйлөштүкпү? Эл, мамлекет үчүн иштейт, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштейбиз. Мындан башка талап болбойт. Силер башка жака, башка нукта, эски нуктагы көз карашыңарды токтоткула. Мына, идеологияңарды өзгөрткүлө. Бул жерге, сотко келип байыйын деп деген оюңар болбосун. Бул жерге элге, мамлекетке кызмат кылабыз, адилеттүүлүктү сактайбыз дегендер келип отуруп иштегиле. Андай өзүңөргө алыңар жетпейби? Колуңар туткакпы? Өзүңөргө ишене албайсыңарбы? Урук тууганыңарды, бала чакаңарды ызылдатпай, азыртан арызыңарды жазып кеткиле. Андан сүйлөштүкпү?